Ушунда чечимге келдим, депутаттык мандатты 25-чи майдан тапшыра турган чечимге келдим. Ушул жаңылык мен сиздер менен бөлүшүм келди. Сиздерге барыңыздарга ушул 4,5 жыл сиздер менен иштеген үчүн мен чоң ыраазычылыкты билдирем. Ар бириңиздер менен сый мамиле сактаганга аракет кылдым, эгерде кичине менден кетсе тарынбаңдар. Депутат Исхак Масалиевтин мөөнөтүнө мурда мандатын тапшырам деген билдирүүсү элдин парламентке болгон ансыз да үлбүрөп турган сый урматын жууп кеткендей болду. Өлкөдө парламенттик президенттик башкаруу формасы болгону менен эл өкүлдөрү конституциялык укуктарын толук пайдалана албай жатканы буга чейин эле айтылып келген. Исхак Масалиев мындай айыптоолорду мойнуна алып, аны менен ички сезимдери келише албай парламенттен кетүүгө мажбур болгонун айтты. Бул жерде мыйзам бузулган деген пикирлердин оруну бар. Мен билишим боюнча мына Кенжебек Бакоевдин бир мыйзамдары 3-4 жылдан бери турат. Жайка жылбайт, жайка жылбайт. Ал эми парламенттик мыйзам чыгаруучу тартипти, эрежесини биринчи кезекте төрага сактап, көзөмөл кылып туруп, аппараттан талап кылып туруш керек да, комитетке жиберилсин, убагында каралсын, каралгандан кийин чечимдерди алып келиш керек, жогору кеңешке чыгарыш керек. Бул түзмө-түз ал кишинин милдети да. Эске салсак, Исхак Масалиев шайлоодо добуштардын 9% босогосун 5% төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири эле. Ал сунуштап жаткан документ боюнча ноябрь айында коомдук угуу болуп, 6-декабрда төрагага жөнөтүлгөн. Бирок ал боюнча чечим кабыл алына электе, пайыздык босогону 7%ге төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоору жалпы жыйынга чыгарылганы, ачык эле регламентти бузуу катары бааланып, нааразылыктарды пайда кылган. Мындай орчундуу мамлекетке чечим чоң мындай өзгөрүүлөрдү алып келе турган мыйзамды отурум өткөрүш керек. Сиз опроснун путём эле алып келе атасыз. Экинчиден Канат Керисбекович, 5% боюнча ноябрдан коомдук угуу болуп, 6-декабрда төрагага жөнөтүлүп, сизге жөнөтүлгөн. Кереги жок заключенияларга сиз жөнөтүп өкмөткө, кереги жок. Мыйзамга талап келбеген, туура келбеген нерселерге жөнөтүп атасыз. Канат Керисбекович, сиз регламентти сактаган адам катары бул жерде бузуп отурасыз. Үзгүлтсүз сиз отставка кетишиңиз керек. А эмне үчүн? Же бир депутат мыйзамы кирет, калганы кирбейби? Мына ушундай кош стандарттуулук көптөн бери биздин алтын чакылышта келе атат. Мына ошону эгер кааласаңыздар азыр комиссия түзөйүк. Мен өзүм эле бир 20-30 фактыны билем регламент бузулганынан. Мына бүгүн ошол уже көтөрүлүп атат, чатакайланып атат. Биздин парламенттин сапаты ошодон кетип атат. Эми сүйлөгөндө да этияттап сүйлөйлү, бири бирибиздин дарегибизге сөз келтирбей, урматтуу депутаттар. Парламентте жакпайбы сиздерге? Эч ким кармаган жок сиздерди анда. Эч ким кармаган жок. Анда эмне кекетип сүйлөйсүздөр? Эч ким кармаган жок сиздерди. Өзүңөрдө мындай баарын кетирүүчү элестете албасаңар. Эл каалаганда парламентти кетирет. Эл шайласа биз баарыбыз келебиз. Сиз ал жерде жөн эле алып баруучусуз. Мындай бирке ылдый түшүп ордуңарга келсеңер, өзүңөрдү элестетип кетпей. 14 май күнү парламенттин жалпы жыйынында депутаттар регламент бузуу менен талкууга чыгарылган 7% босого боюнча мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоп беришкен. Мыйзам долбоорун колдогондордун арасында жаш депутат Марлен Маматалиев да бар. Анын пикиринде 7% менен 5% босогонун ортосунда анчалык деле көп айырма жок. Болгону 20-30 миңдин тегерегиндеги добуш. Ал эми өлкөдөгү ири партиялар 7% босогонун да кабыл алынышын каалабай, дал ушул кырдаалдан улам келип чыккан пикир келишпестикти өз кызыкчылыгына колдонуп кетүүнү көздөп турат дейт. Эми албетте бул чоң партиялар деп айтып кетсем жаңылышпайм, чоң партиялар өзүнүн 9% өтүнүшүн өсүшүн көрүп атат. Анан аларга башка партиялардын керектүү эместигин, керек эместигин да байкап атат. Ошон үчүн ушул учурдан тескерисинче ушул 5 менен 7нин ортосунда ызычу чыгарган чыгып аткан ортосунда ушул момент менен колдонуп калып, керек болсо өзүбүздү ошол 5% көбүнчөсү ошол 5% көтөрүп аткан депутаттарды азыр крайний кылып, силер ушинтип көтөргөн үчүн биз жетишпей калдык, мына бир айдын ичинде жетишпей калат экенбиз деп 9% калтыра турган дагы бир кыймылдар болот. Марлен Маматалиевдин мындай пикирин уккан коомчулук социалдык тармактарда анын дарегине ачуу сындарды жаадырды. Көпчүлүк мындай жол менен парламентке жаш, жаңы партиялар келе албай, жалаң олигархтардын келишине шарт түзүлөт деген кооптонууларын айтууда. Эсептөөлөр боюнча 9% босогодон өтүү үчүн 170 миңден ашык добуш алуу керек болот. Ал эми 7% босого жетүү үчүн 150 миң добуш керектелет экен. 2010 жылы айтып кеткенде 2010 жылы 5% болгондо 5 партия келген.
Ал эми 2015 жылы 7% болгондо тескерисинче 6 партия кирген. Ошонун ичинде жаңы түзүлгөн 3 жаңы партия кирген да. Бул демек бардыгына эле бирдей шарт түзүлүп атат, ачылып атат жолчу. Анан көп деле айырма болгонго байланыштуу ушуга дагы биз аракет кылып ушуну өткөзүп алайлы. Чын айтыш керек, ушул дагы өтпөй калыш коркунучунда турат. Эгерде 9% бойдон калып калса, ошондой кыймылдар болуп атат, ошондой аракеттер болуп атат, аны ачып коюш керек. Анда такыр эле биз ошол жерде биз каалагандай же болбосо эл ойлогондой бир 3 эле партия келип калышы мүмкүн. Анда дагы ошол биз айткан тескери көрүнүштөр болот. Бул аптада парламенттеги конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитеттин жыйынында 5% босого боюнча мыйзам долбоору каралды. Анда айрым депутаттар бул сунушталып жаткан мыйзам долбоору жада калса жалпы жыйынга да жетпейт деп ачык эле көз ачыктык кылышкан. Менин оюмча азыр 5% менен кыйналбай эле ушул жерде жана ордуна кайтып келебиз десек, анда 5 миллионду 1 миллионго түшүргөндү өткөзүп, 5%дан баш тартып эле койсоңуздар, эгер туура келсе, 5% менен азыр жөн эле чабышабыз, азыр мына комитеттен дагы менин оюмча колдоо таппайт, чындап эле. Залга жетпейт. Алтынбек Сулаймановдун бир билгени барбы же көз ачыкпы, айтор чын эле мыйзам долбоору тармактык комитетте колдоо тапкан жок. 14 депутаттын 12 каршы добуш беришти. Масалиевдин өз мандатын мөөнөтүнө мурда тапшырышынын себептеринин бири дал ушул өзү сунуштаган мыйзам долбоорунун регламентти одоно бузуу менен четке кагылышына байланыштуу. 5% босогону сунуштаган депутаттык топ 3-4 ай бою өкмөттөн корутунду ала албай жүргөндө, өздөрүнө керектүү долбоор боюнча 2 күндө корутунду бергени ачык эле өз кызыкчылыгын алга жылдыруу катары бааланып, муну менен депутат келиш алган эмес. Айрымдар депутаттын мындай аракетин популисттик кадам деп баалашууда. Бирок кандай гана болбосун, ал ачуу чындыкты айтып кетти. Мээрим Ташыбекова, Талант Ырысов, 7-канал, Жумалык.